тамаға шазықтарын тура сақтау жана пайдалану сіздің денсаулығыңыздың кепілдігі. Көпчілік тамаға шазықтарын тура емес сақтау жана пайдалану денсаулық үшін қорқыныштуу болушу мүмкін. Өзіңөрді жана үйбілөңөрді тамағашқа уулануудан жана ішеги инфекцияларынан қорғоо үшін тамаға шазықтарын тура сақтағыла жана пайдалангыла. Ашқана жана тамаға шазықтарын құрт құмырсқалардан, кемирүүчүлөрдөн жана башка жаныбарлардан коргогула. Муздаткычта чийки азыктарды даяр азыктардан өзүнчө сактагыла. Мөөнөтү өтүп кеткен тамак аш азыктарын сатып албагыла. Тамак даярдоо жана азыктарды пайдалануу процессинде колуңарды жуугула. Ашкана шаймандарын ар бир колдонуудан кийин жакшылап жуугула. Жашылча аш көк чөптөрүн жана жер жемиштерди шорголоп аккан суунун алдында жакшылап жуугула. Жаңы бышырылган тамакты ичкиле. Коопсуз тамак аш азыктарын пайдалангыла жана саламатта болгула. Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин Республикалык ден соолукту чыңдоо борбору.